Чоң ата, а бул эмне? Бул деген көптөгөн баалуу жана кызыктуу маалыматтарды камтыган Ыйык Сулайман тоосу. А бул болсо эң байыркы мунаралардын бири, Бурана. Саймалуу таш, петроглифтердин эң ири галереялардын бири. Бул Краснореченскдеги байыркы Невакет шаарынын урандылары. Мына азыркы келбети. Бирок бул туура эмес да. Албетте, туура эмес. Бул жерлер ЮНЕСКОнун тарыхый мурастар тизмесине киргизилген. Ошондуктан алардын сакталышына жоопкерчилик баарыбыздын мойнубузда. Ата бабалардын жерин сакта.